Өлкөнүн жаратылышы өтө кооз жана маданий мурастарга бай. Мен муну менен бизге келген туристтер менен бөлүшкүм келет. Ошол себептен Ага Хан фонддон алган гранттын жардамы менен жайлоодо боз үй лагерин ачтым. Лагерде туристтер уникалдуу тажрыйбага ээ болуп, биздин нукура маданиятыбыз менен тааныша алышат. Азыр бизде 21 адамга ылайыкташтырылган үч боз үй бар. Бул жерде коноктор улуттук оюндарды, кол өнөрчүлүктү көрүү менен салттуу музыканы угушуп, улуттук тамактардан даам татышат. Мен өлкөбүздөгү туризмдин өнүгүшүнө көмөктөшүп, Кыргызстандын ажайып кооздугун конокторго тааныштырып жатканыма өтө кубанычтамын.